қадыр Жапаров қара ал. Ал ештеңе қыла албайды. Қырғызстанда да оңдай албайды, құтқара албайды. 2020 жылы Сооронбайдың сезоны бүтөт деген. Қара деген аны Арстан Алай бүтті ғой, мына ел ішенбей қойған. Эми мындадагы Садыр Жапаровтун доору бүтөт, Камалат, Ташиев да ошо Камалат, караларын доору бүттү. Акыркы криминалдар ушулар. Акыркы криминалдар ушулар менен бүтөт. Жакында жаңгудай президент кетке коёт Арстан Алай. Ошондо чындык орнойт. А биздин оюбуз чындыкты орнотуп, кыргызды эмес, дүйнө элин сактап калыш керек болот биздин максат. Жаңгудай ошон үчүн чыгып атат. Ошон үчүн жаңы кудайга бийлик, байлык бир тыйын, кыргыздын келечегин, кыргыздын улуулугун айтып атат. Кыргыз сен улуусуң деп атат. Кул эмессиң, пенде эмессиң деп атат. Биз ошо чындыкты орнотолу, чындыкты айталы деп ошон үчүн келип атабыз биз. Чындык орномоюн дүйнөдө, мамлекетте тынчтык орнобойт дейт. Мындан ары оору, өлүм көбөйгөн атат. Биз ошону кыргыз элин оорудан, өлүмдөн сактап калалы деп атабыз. Жаңгудайдын максаты, Арстан Алайдын максаты ошол. Биздин да максатыбыз ошол. Биз бирөөдөн байлык сурап же бийлик сурап келген жокпуз. Биз жакында чыгабыз, бийликти алабыз. Ошондо анан чындык орнойт. Жалган деген төрдө тайраңдап, чындыкты адам азы сыйпалап таппай калды. Бул азыркы күндө адам эмнеге муктаж дегенде чындыкка муктаж. Бул биздин ар бир кадамыбызда өзү жалган коштогон үчүн жашообуз жалганга айланып баратат. Бул жалганды ачыкка чыгаруучу ушул чындыкты коргоочу комитеттин атынан келдик. Бул чындык жер бетине биринчи кыргызда орномоюн дүйнө жүзүндө чындык орномойт. Азыр ааламдашуу заманында Арстан Алай башында турган ушул аалам күчтөрү жер бетине чындыкты орнотот, жер бетине жакшылыкты орнотот, жер бетине тегиз заман орнотот. Биз ошол чындык үчүн деп чындыкты колдогонду келдик. Кыргыз элине чындык үчүн келип атабыз. Артыбыз эле үйдө отурганды жакшы көрөбүз да биз да энебиз. Ошол чындык болбогондуктан чыныгы жүздөр келсин, чыныгы. Биз ааламдан буйрулган касиети бар, улуулукту билген даанышман касиеттүү адам келсе, ушу башыбызга, ушу жаңгудай Арстан Алай келсе, ушу кыргыз эли оңолот, өнөт, өсөт. Ушу силер ойлогондон да артык бийиктикке жашайбыз. Биз эмес дүйнө жүзү бизди карайт, кыргыз эли башкарат. Биз улуу элденбиз, касиеттүү элденбиз. Ошону түшүнүп койсоңор, менин суранычым ушул. Кыргызды чындыкты коргоочу комитеттен келип жатабыз. Анан бүгүнкү күндө ошол чындык орнобой, актар түрмөдө, карадар бийликте отургандыктан биз мынакей апалар болуп келип өзүбүздү талабыбызды ошол чындыкты орнотууга бийликке чыгып жатабыз да.